Акыркы 3 жылдан бери аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдоо максатында социалдык контракт долбоору иштеп келет. Анда кирешени көбөйтүп, чакан бизнес ачып ишкердик жүргүзүү үчүн тиешелүү жактарга 100 000 сомдон кайтарымсыз берилет. 2022 жылы мындай каражатты 2800 үй бүлө алса, былтыр көрсөткүч 10 000 үй бүлөгө жеткен. Адистердин айтымында алынган каражаттар дээрлик алдын ала пландалгандай колдонулуп, долбоор максатына жетүүдө. 2022-2023 жылдарга карата социалдык контракттын катышуучуларынын бизнес долбоорлорунун багыттары көбүнесе айыл чарба тармагында болуп, ал 71%ды түзгөн. Анын ичинен 68%ы мал чарбачылыгы болсо, калганы өсүмдүк өстүрүүчүлүк, балчылык, күнөскана жана канаттуулар чарбасы. 16,4% кайра иштетүү өнөр жайы болсо, анын 15%ы тигүү тармагы, калганы темир бетон буюмдарын жана терезелерди чыгаруу, самын жасоо, кургатылган жемиштерди чыгаруу жана эмерек цехтери. 6,4% коомдук тамактануу жана такси кызматтары, курулуш, монтаждоо жана турмуш тиричилик кызматтары, кондитердик өндүрүш, IT, суулук салондору, автодиагностикалык жана укалоо борборлору сымал кызмат көрсөтүүлөр. Ал эми 6,2% соода тармагына берилген. Быйыл болсо социалдык контракттын негизинде 20 000 үй бүлөгө республикалык бюджеттен 100 000 сомдон берүү каралган. Анын негизинде соц жардамдын санын аймактык башкармалыктарга бөлүштүрүү тизмеси бекитилип, тиешелүү министрликтин түзүмдүк жана аймактык бөлүмдөрүнө тапшырмалар берилген. Долбоорго катышууга белсенгендердин саны 20 000ден ашкан. Бүгүнкү күндө 18,468 үй бүлө алды. Көбүнчө ошо мал чарба болчу 22 жылы. Азыркы көбүнчө биз ошо өзүбүздө өгүттүп атабыз. Например, көбүнчө теплица куруп атышат. Балчылык менен алектенгендер да быйыл көп. Тиги тармагында аябай көп, анткени андан көп баягы киреше бат болот экен да, көп эле жакшы результат алып келип атат да. Социалдык контракт долбоору президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен ишке ашырылууда. Былтыр мамлекет башчысы Чүй облусундагы бир катар үй бүлөлөрдү кыдырып, мамлекет тарабынан бөлүнгөн каражаттын кандай пайдаланылып жатканынан жеке өзү кабар алган болчу. Так, эң жакшы машинка ушу жак. Силип жардам болдубу мындай? Болду, чоңулу. Шүгүр. Канча пайда таап атасыңар ошондо айына? Айына азыр жакын эме болобуз. 100 000ге жакын таабыз. Жакшы экен да. Күнү-түнү иштеп, заказдарды алып 100 000 сом уже таап калдыңар. Мурда тапчу эмессиңер да? Жок, мурда тапчу эмес. Ар кайсакта иштейсиз. Ар жерде иштеп, жумуш болсо болбойт. Белгилей кетүүчү нерсе, каражат берилерден мурда аз камсыз болгон үй бүлөлөргө каржылык сабаттуулук, кантип иш баштоо керектиги боюнча да үйрөтүлөт. Ошондой эле бизнес план түзүүгө жардам берилип, анда узак мөөнөттүү ишкердикти ийгиликтүү жүргүзүп кетүү боюнча арбын кеңештер да камтылат. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.